Саламатсыздар бы, урматтуу Тескавар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, ошондой эле жалпы эле биздин катталуучулар, кыргызстандыктар. Бүгүн биз сиздерге элге пайдалуу жана керектүү деген дагы бир видео маекте сунуштамакчыбыз. Анда биз ушул туура тамактануу деги эле бүгүнкү күндөгү биздин күнүмдүк тамак аш рационубуздагы катачылыктар, кемчиликтер боюнча сөз кылмакчыбыз. Аны үчүн бизде мына ушул Ош шаарынын тургуну, кыргыз журтум фондунун жетекчиси Сапаргүл Бердалиева эжеке буга чейин дагы өзү социалдык тармактарда ушул туура тамактануу боюнча көп билдирүүлөрдү жасап келет. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Деги эле айтсаңыз, бүгүнкү күндө биздин жалпы эл деги эле тургундар туура тамактануунун шартын билеби? Бүгүнкү биз жеп аткан нерселердин зыяндуулуктары тууралуу айта кетсеңиз. Жакшы болот. Эми негизи азыр ушул мезгилде өтө керектүү көйгөйдү көтөрүп чыгыпсың. Адам баласы үчүн өзү жашоонун өзү тамактануу да. Биз кандай тамактансак коомдо ошол тамагыбызга жараша кете беребиз. Мисалы туура эмес тамактануу болуп атат бизде. Ошон үчүн бизде коомчулукта ушундай жаман көрүнүштөр болуп атат. Биздин баягы сиз айтып кеткендей эле мен кыргыз журтун коомдук фондду жетектегенимден мындай 11 жылдын жүзү болуп атат. Ошондон бери мен элдик ата-энелердин сөздөрү менен жашап келем да. Ошондо биздин кыргыз эли кандай адам болгон? Айкөл адам болгон. Эмне себептен айкөл болгон? Ошол туура тамактанышкан. Анан эң эле жөнөкөйүн айтканда, көйнөктүн жыртылганын жамасаң болот дейт да, ашказандын жыртылганын жамасаң болбойт деген сөз менен бүт бар жокту түшүндүргөн. Бул эмнеден жыртылат? Туура эмес тамактангандан ошо ашказан жыртылат экен. Бул деген мына азыр өзүңүздөргө маалым болгондой, жалпы элге деле ар бир үчүнчү адам ашказандан язба. Же болбосо бөйрөгүнөн ооруйт. Же болбосо аталарыбыз такыр ооруган эмес. Сахар деген бир илгери бир каарыган аксакалдар, же болбосо жашы бир топко барып калган энелер оорса, азыр бойго жетип калган кыздар деле ооруйт да сахармын дейт. Бул дагы ошо туура эмес тамактануудан. Анан кийин жанагы дагы биздин бир кемчилдигибиз, буну мен дайым басым жасап эле айтып кетем, ушу биз балдарыбызга туура эмес тамак берип аткан энелерди күнөө деп айткым келет да. Биздин апаларыбыз дайым өздөрү туура тамактанганга үйгө шарт түзүп берген, үйдө баарын туура жасаган. Азыр биз көбүнчө эле көчөдө даяр тамактарды алып беребиз. Алар канчалык деңгээлде, ким кандай болуп бышты, ар бир эне үйдө нан жабат эле. Азыр биздикилер нан жаппай калды. Сатып алып жейт. Сатып алып дейт. Анан дагы бизде биздин ушу узак жашоонун деле маңызы бул туура тамактануу да. Бизде 90, 80, 100ге чыгып анан аталарыбыз ошондо деле ат минип, басып жүрүп өтчү да. Азыр 45, 50 жаштан эле инсульт мен деп жатып калгандар бар да сол көйү эле. Азыр ошо нан жөнүндө айтып атпайсызбы? Илгери баягы ачытка кылып жетиле да, азыр көчөдөн алып жегендер эми дрож. Дрож. Ошол дрождун зыяны канчалык эми ашказан үчүн? Мына буну мага чейин деле сот тармактарында көп эле айтылып келе жатат. Дин жаатында деле айтылып келе жатат. Биздин чубак ажы деле айтты. Бул нерсе менен элдин баардыгы эле угуп атат, бирок кулагынын сыртына таштап койгону бул өздөрүнүн ден соолугун ойлобогону деп айтам да. Мисалы үчүн дрож камыр кылганда көбөйт. Ал дандырга дуковкага бышканда деле дрож өлбөйт экен да. Кайра ичке киргенде деле ошол көбөйүп турат экен дагы. Баягы ичегилерди баардыгын шишитип көптүрүп ошол жерде деле өзүнүн жаман жактарын жасай берет. Баягы ижога дегендер да ошондон болушу мүмкүн. Азыр эки адам бир эле гастрит анан шланга жуткузгум керек болуп атат, жого болуп атам деп жанагы мизим, жанагы ношпа деген таблеткаларды ичип атышат. Алар балким ошо ашказанга жакканы менен башка жагына жакпай атат да. Таблетканын бир жерге зыяны болгону менен бир жака зыяны туура эмес жагы болот. Баардык нерсенин эки жагы болот го, бир жагы пайдалуу болсо экинчи жагы зыян. Ошол сыяктуу эле биздин ошол туура эмес тамактанганыбыздын негизинен ичип аткан таблеткаларыбыз деле зыян. Ошон үчүн биздин апаларыбыз ачытка кылган. Ачытканын өтө пайдалуу жактары көп.
Азыр мен ушундан кичине пайдаланып кетким келет. Айтып коёюн. Сахар менен ооруганда азыр ачытканы эзип туруп ичип атышат да, ошондон айыгып атышат. Ошолор мындан келди дегенде карап көрсөт, биз баягы ачытка менен нан жебегендиктен ушул сахар көбөйүп атат десе болот да. Анан дагы жанагы эс тутумдарын ачар. Азыркы балдарды мен неберелериме деле айтып калам, астагфуралла. Неден жумшасаң он эрге баргыча унутат да. Бул деген биздин келечегибиз балдар да, бул жаман көрүнүш. Бул мындай элдер ошого мен деле кээде күлүп коюп өзүм кайра коруп кетем. Бул күлгөнүбүз эртеңки биздин келечегибизге шылдың кылып аткандай болобуз. Бул эртеңки келечегибиз ушундай балдар барып туруп кандай болуп кетет деген нерсе бар да. Мен ошондон дагы корком. Ошон үчүн мен дайым азыр келиниме деле кыздарыма деле айтам, ачыткага өткүлө деп баарын өткөрдүм да. Себеби биринчи силер өзүңөрдү сыйлагыла. Өзүңөрдү сыйласаңар, балдарыңарды сыйлайсыңар. Балдарыңарды азыр кандай мээримтөөп таза тамак берсеңер, эртең ошо балдарыңардан ошол узурду көрөсүңөр. Сен балдарыңа көрсөтүп жасаганын, кыздарыңа көрсөтүп жасаганын ачыткага жасаш керек экен. Бул туура эмес, бул жаман тамакты үйрөтсөң, ошол кыз дагы чоңойгондо эне болгондо сенин айтканыңы кылат деп айтам да. Ошону биз ар бир апа балдарыбызга, кыздарыбызга үйрөтүшүбүз бул милдет. Анан кийин ал азыр тамак аш коопсуздугу бул кандай десем, көчөдө бирдеке саткандар бар, шашлык пышыргандар бар, бирдекени чучукту же башка нерсени да даярдап жолдун боюнда саткандар бар. Эми бизге көрүнбөгөн менен ошончо унап өтөт, ис газы жүрөт. Ошолордун зыяндуулугучу, мисалы үчүн ачык эле сатышат да көп жерде. Эч ким аны баягындай салафан менен ламинация кылып сатпайт, башка кылбайт. Алардын зыяндуулугучу. Эми аны өзү шашлык деген бул еврейлердин тамагы болгон да. Азыр биздикилер өтө мындай чар жайыт кылып ушунчалык жеп атышат. Чала бышкан эттин өзү зыян. Азыркы мына вируста деле айтылып атат, чала бышкан эт өзү зыян. Илгертен эле биздин ата бабаларыбыз чала бышкан этти жеген эмес. Бул чала бышкан этте көп зыяндуулук болот. Ал туруп калганда, жыттанганда андан бөлүнүп чыккан уулуу заттар болот. Ошон үчүн өзү баягы чаңга чейин эле чала бышканы зыян да бизге. Аны дагы билет, көпчүлүк эле билет, билип туруп деле жей беришет да. Анан дагы мен ушул жерден бир нерсени айткым келет да. Биздин ата бабаларыбыз этти туздаган. Туздап, анан кургатып, же болбосо жаң союлган этти казанга салып пышырып атканда бетиндеги чий көбүк деп коет. Ал чий көбүк деген баягы эттин ичиндеги биринчи баягы немелер болот го, паразиттер болот го, ошолор биринчи баягы от ысып чыкканда бетине чыга калышат, качыпчы. Ошондо ошону алып туруп оттун ичине төккөн. Ошолор күйүп кеткен паразит ар бир кыймылдаган малда дагы бар, адамда да бар, бардык кыймылдаган затта бар да. Ошол эттин ичиндеги биринчи биздин апаларыбыз чий көбүктү ал деп турушкан. Ошондо аябай көпкө кайнатып сапырышкан, сапырганда да учкан, ошондон таза эт жеп, таза тамактанышкан. Азыр андай жок, сиз айткандай эле чала була бышырып эле коп койсо ошону жеп атабыз. Анан ошондон көптөгөн оорулар чыгып атат. Анан буну мен айткым келет да мындай деп. Сиздин деле апаңыз бар, менин деле апам бар. Ошо апалардын тамагына кайтышыбыз шарт. Анын үчүн апалар ошол тамакты жасап бериш керек. Жасап бериш керек. Мен кызымдарыма деле айтам да, бир баланы төрөгөндөн сен уже апасың. Бир үй бүлөнүн мындай камсыздап түптөй турган адамсың. Ошол бир балаңа дагы казан аскының, бир кызыңа да тамак аскының. Ал сенин келечегиң деп айтам да. 10 балага деле бир казан асасың, бир балага деле бир казан асасың. Себеби 10 бала деле балаң сен, бир бала деле балаң. Ошол баланын ден соолугу болбосо сага баланын кандай кереги бар? Сен өзүң ошондо эгер оорукчан баланы мындай төрөдүм, жакшы эле төрөдүм эле, анан кийин оорукчан болуп калыптыр деп мага пенсия бер, анан кийин жанагындай кайрымдуулук бер деген энелердин өзү туура эмес да. Ошол балдарды мен ойлойм, ошо туура эмес тамактандырып алгандан бузуп алышы мүмкүн. Ошон үчүн бала төрөлгөндөн баштап даже айтат го жанагы биздин ученыйлар илим чөйрөдө деле бала түйүлдүк бүткөндөн баштап туура тамактангыла деген жери бар да. Бул деле бекенден айтылган эмес.
Ошон үчүн туура тамактангандардын балдары деле аз ооруйт, анан туура тамактанган адамдар көпкө жашайт. Туура тамактанган адамдар оорубайт. Жанагы бир сөз бар го. Туура тамактанган адам оорубайт, ооруса да ал батайгат деген жери бар да. Ичик эт жөнүндө айтып калбадыңызбы? Ошол боюнча баягы акыркы убактарда элдин арасында баягындай хит болуп кетти да, сүрсүгөн эт, анан баягы ышталган эт дегендерчи, тооктун этин ыштап пиширип, тандырга пиширип дегендерчи аларчы. Алардын зыяндуулугу жок. Анда да зыяндуулук бар. Алар бир жыттанып турат, башкача бир жытты бар да. Себеби бардык нерсени эле камап туруп ыштайса жыттанат да, ыш. А бирок анын ичи бышпады да. Андагы баягы кайнап туруп, кээде кайнаганда бетине чыккан баягы паразиттер деп атабызбы, эмне деп коет, аны эми бир этте болгон баягы туура жаман нерселер чыгып кеткен жок, ошонун ичинде калды ышталып. Ал өлдүбү деген жери бар, өлбөдүбү деген жери бар. Бул сураштырып турам, жанагы сиздер берген маалыматтар боюнча окуп турам. Ошондо айтат да, түштүктө боор оорусунан ооругандар 70-80% бизден да. Түндүккө караганда түштүктө көбүрөөк. Анын себеби эмнеде деп мен өзүмчө кызыгып да сураштырып сурам жылап жүргөндө, жана сиз айткан шашлык түштүктө көп, самсылар түштүктө көп. Анан ошону жишет да. Бүгүнкү ушул ата-энелерге, жалпы эле жарандарга бир кайрылуу катары айта кетсеңиз, кандай кылып тамактаныш керек, бир күндө канча жолу тамактаныш керек, кечинде канчадан кийин тамактанбаш керек? Ошондо эң биздин апаларыбыздын эле эң жеңил, эң сонун тамагы жарма болгон. Бул баягы таш жаргылчактан өткөргөн кебектүү нерсе, этте пайдалуу болгон. Биз этке мурундары кебекти берип, этти семиртип, малды семиртип, ошол кебекти кайра жечүбүз. Азыр бизде ошол кебектер жээлбей калып атат да. Кебек менен азыр мал баккандар кебек менен бакпайт азыр. А бизде деле өзү кебекти азыр эч ким жебей калды. Бул да өкүнүчтүү да. Бунун айтканымдын себеби кебек ашказандын парттарын бастамасы деп турат, өстүрүп турат. Адамдын ашказаны канчалык парты көп болуп, жыш болсо, анча-мынча оорун тоготпойт. Даже ашказандын парты начар болсо, адам катуу корккондо да кусуп берет. Көрдүңбү? Корккондо адам кусуп берет. Даже ошон үчүн биздикилер айтат го, жүрөгү түшүп калыптыр, кусуп ийди дешип калышат. Бул деген адамдын ашказанында баягы парты слабый болуп, назик болгон адамдар тез кусат. Ошон үчүн баягы элдик немелер менен айтылганда кокуй кинине кирип калыптыр деп эснеп ушинтип калышат. Бул деле ашказанда парт аз болгондо туура эмес тамактанганда эле эснее баштайт адам. Себеби ал аш кыла албай кыйналат. Ошон үчүн биздин апаларыбыз 70-80-90 чыкканда деле ошо жарманы ичип жүргөн үчүн андай оорулар аз болгон. Ошондо жармада сөзсүз буудайдын кебеги болот да сыртындагы. Ошол жарма. Анан жана сиз айтып калдыңыз, канчадан кийин тамактанбаш керек деген сөздү айтып атасыз да. Азыр бизде көптөгөн эле буга чейин эми келип элдин баардыгы эле ошого катышып атпайбы? Анан баягы толуп кеткендерге өтө проблема болуп эле, толуп кетипсиң, сен саат 5:00 кийин тамак ичпе деген сунуштарды айтышат да. А бизде андай эмес. Бизде кыргыз элинде баягы макал лакаптары менен эле идеологиясын, тамактануу түрлөрүн айтып келген да. Ошондо айтат да, атасы өлгөндүн уйкусу келет дагы кардаштын уйкусу келбейт деген сөз бар. Бул менен эмнени айта алабыз? Кардача адам түнү менен уктай албайт. Эрти менен турганда ал чарчайт, ишке да жөндөмсүз болот. Анан кийин барып-барып анын давлениясы түшө баштайт же көтөрүлө баштайт. Ал менен ал адам арыктаганы менен оорукчан болуп калат. А бизди мына жармаларда жатаар алдында сөзсүз энелерибиз бир чыны жарманы ичип жатышкан. Ал жарма кандай болот? Ал мочегонный дагы эмес. Адамды түнү эшикке чыгарбайт дагы. Анан кийин курсагыңда ток, жакшы уктайсың. Анан жакшы уктаган адам, кардуу ток адам эрти менен турат да бодрый туруп кетет, оорукчан да болбойт. Ал адам жарма ичип, ашказаны стабильный иштеген адам толуп да кетпейт. А бизде азыр көбүнчө эле толуп ичи чыгып кеткендердин баардыгы жана биз башында айткан дрождон. Дрож ичке киргенде баягы ичегилерди көптүрөт да, көптүргөндө аркабызда сөөк, омуртка катык болот да, анан ич бияка чыга баштайт да эшилип элечи. Ошон үчүн биздин көптөгөн нерселерибиз жана газдалган суулар деле негизинен туура эмес.
Бизде мурундары газдалган сууну баржом деп врачтардын гана айтып мен ичишет болчу. Азыр болсо бардык эле сонуркап ичет. Бул дагы зыян. Анан ошон үчүн биз биринчи очередте өзүбүздө ар бир үй бүлөдө айтам. Эгелерде энилер кызыкпаса аталарга деле керек ошол нерсе. Айтыш керек. Кызым же келиним же апасы биз туура тамактанууга өтөлү. Ушунча жаш өзү жаш адам баласынын жашы 70-80 болсо аз эле жашоодо. Эми эле балдарын чоңойтуп үйлөп калганда эле кетип калыш. Ошон үчүн туура тамактаналы, узагыраак жашайлы деп баарыбыз эле мындай туура тамактанганга өтүшүбүз керек да. Рахмат урматтуу биздин катталуучулар. Мына бүгүнкү чыгарылышыбызда биз дал ушул туура тамактануунун биринчи эрежелери боюнча сөз кылып өттүк. Албетте берүүбүз муну менен токтобойт. Мындан кийинки чыгарылыштарда андан кийинки туура тамактануунун дагы башка жолдору, методдору тууралуу да кененирээк сөз кылабыз. Бизден алыстабаңыздар, видеого класс басып, ой пикирлер, сунуштар болсо комментарий калтырып, ал эми дал ушул ссылканы адамдарга бөлүшкөндө, досторуңуз менен бөлүшкөндө унутпаңыздар.